Сүймөнкул Жолдубаев тигүү тармагында 10 жылдан бери эмгектенип, ишкерчиликтин сырларын жакшы эле өздөштүрдү. Каражаттын азыгынан адегенде 5 даана тигүү машинасы менен баштаган ишкер учурда 300 адамга жумуш берет. Кийим кечелерди Орусия менен Казакстанга экспорттойт. Бирок Сүймөнкул жакынкы убакта бизнесин кеңейтип, жумушчу ордун 3000ге чейин көбөйткөнү турат. Товар ала турган өнөктөш тапканы менен каражатка муктаж. 3000 кишини жумуш орунду которуш үчүн инвесторлор керек бизге. Инвесторлор керек. Инвесторлорду азыр биз ар кайсы тараптан издеп багып жүрөбүз, карап жүрөбүз. Сунуштарымды көрсөтөйүн деп атам. Жакынкы учурдагы жумуш санын 2000-3000 адамдын көлөмүнө жеткириш үчүн менден сырттагы кардарлар бар. Ошол кардарларга өзүмүн продукцияларды жеткирип бериш үчүн биздин бир аз күчүбүз жетпей турат. Сүймөнкул сыяктуу инвестиция менен өнөктөшкө зарыккан ишкерлер абдан эле көп. Чакан жана орто бизнестегилер ар кандай кыйынчылыктардан улам ишин илгерилете албай оора. Бул жеткиликтүү насиянын жоктугу. Болсо да үстөк пайыз жогору, тоокелдикке туруштук берген кепилдиктин жоктугу, коррупция жөнү жок текшерүүлөр. Бул маселелерди тараптар маңдай тескей отуруп чечүүнүн аракетин көрдү. Мунун айынан чакан жана орто бизнести аркалаган ишкерлердин көпчүлүгү көмүскө иш алып барары айтылды. Кичи жана орто бизнес көмүскө экономикада саны көп болуп турат. Ошон үчүн да ошо инвестицияны чакыруу жана кредит алуу кыйын болуп турат да. Тышкы факторду алып көрсөк, бул менин оюм боюнча мамлекеттин ошол инвестицияны чакыруу жана инвестициялоо жагынан мындай аз жумуш алып бараткан деп ойлойм. Орто жана чакан ишкерчилик экономиканы алга сүрөй турган тармакка айланышы керек. Өнүккөн өлкөлөрдө ишкерчиликтин бул түрү ички дүң продукциянын 98% түзөт. Ал эми Кыргызстанда болсо болгону 40% пайда алып келет. Бүгүнкү күндө өлкөдө 10000ге чукул орто жана чакан ишкана бар. Анда кеминде 500000дей адам жумуш менен камсыз болгон. Салыштырмага катар айта турган болсок, Кыргызстанда бөйүкмөт уюмдардын саны 16000ден ашык. Ошол эле учурда орто жана чакан бизнес жалпысынан социалдык тармакты өнүктүрүүгө жакшы таасирин берет. Ишкана ачууну, ишкана кеңейтүүнү түрткү боло турган, ишкана кеңейтүүгө стимулаштырган, шыктандырган чараларды жайылтышыбыз керек Кыргызстанда. Бул ошол биринчи маселе, бул каржы маселеси, экинчи маселеси инфраструктура маселеси, үчүнчү маселе албетте мамлекеттин жанагы формалдуу эмес кийгилүүчүсүн токтотушубуз керек жана коррупциялык моменттерди биз жокко чыгарышыбыз керек да. Ошол эле учурда өлкөдө тоокен, жол салуу жана курулуш тармактарына инвестициялар тартылган. Бизнес Кыргызстанда ийгиликтүү өнүгүп жатат. Инвесторлордун кызыгуусун арттырган тармактар бул айыл чарба азыктарын кайра иштетүү, текстиль өндүрүшү, курулуш, туризм, билим берүү жана IT технологиялар. Ал көйгөйлөрдү биз эми чечпесек, мамлекет менен бирге жана коомдук ишкерлер менен организациялар менен бирге чечпесек, анда орто жана чакан компанияларды чоңойтуп, алардан көбүрөөк жана немесин кирешесин чоңойто албай коебуз, алардын кирешесин чоңойто албасак, анда ВВПнын өсүмүнө дагы чоң тоскоол болот. Адистер тоскоолдуктарды жоюу максатында мамлекеттик мекемелер менен чогуу иштешүү жагын белгиледи. Ошол эле учурда инвесторлорду тартууга ишкер жеке өзү да кызыктар болуп, бизнес долбоорлорду жеткиликтүү, кызыктуу кылып сунушташы керек. Муну менен катар жеке эле сыртты карай бербей, капчыгы калың ички инвесторлорду тартуу жагы да көтөрүлдү. Нургүл Жумабекова, Элдияр Асанбаев, Коомдук Биринчи канал.